ак калпак деп айтылат, себеби баягы мөңгү ак болгондон кийин элеси акты түшүндүрөт түсү. Ал эми кыюулардын өңдөрү ар кандай болот. Могу бүктөмүндөчү. Анан мисалы биз билебиз, жашыл, кызыл, көк түстө болот, чылкый ак болот, же болбосо кара түстө да болот да. Анан ошол кыюулардын өңдөрү эмнени түшүндүрөт? Эмнеге ошондой ар түстүү кылган деген суроо көп берилет да. Мисалы ошол кыюулардын өңү ак калпактагы. Бул кыргыз баласынын биринчиден жаш курагына жараша, экинчиден бул коомдогу ээлеген ордуна жараша ушул өңдөрү ар кандай болот да. Мисалы башынан баштайлы, баягы бала мындай эс тартып, өз алдынча баягы басып тыңып калгандан кийин кыргыздар ошо эркек балдарга кыюусу жашыл болгон калпакты кийгизет. Себеби жашыл түс бул баягы жаңы жашоонун символу да. Он баягы жазында жалбырак бүрдөп жапжашыл болуп чыгат, көпчөк чыкканда да жашыл түстү берип атпайбы? Анан ошо өспүрүм куракка чейин эркек балдардын баш кийими ошо калпагынын кыюусунун өңү жашыл болгон. Анан баягы бозулган куракка жеткенден кийин үйлөнгөнгө чейин ошол кыюусунун өңү кызыл болот. Кызыл бул кыргыздын философиясында кызыл түс бул бышыкчылыктын, толуктуктун, жетилгендиктин өңү да. Кызыл өзү абдан күчтүн да белгиси болуп эсептелет. Мисалы кай бир деңгээлде бийликтин да символу болуп эсептелет. Бирок калпакта кыюуда эгер кызыл болсо, демек бул баягы эрезеге жеткен курактын белгиси. Бозулган курактан баштап ушу үйлөнгөнгө чейин. Андан кийин үйлөнгөндөн кийин калпактын кыюусунун өңү өзгөрөт. Кара болот. Баягы кыюусу кара, өзү ак калпак. Азыркы учурда көпчүлүктүн түшүнүгүндө ошо кара кыюусу бар калпакты бул жашы улгайган кары кишилер кийет деп эсептейт. Мындайынан караганда негизи ошо көп убакытка чектелбейт. Кара кыюу калпакты кие берет. Баягы карыган кезде деле. Бирок негизгиси качан кие баштайт? Үйлөнгөндөн кийин. Себеби кыргыз баласы бул жашоодо үйлөнүп, өзүнүн ордун таап, баягы түтүн булап, үй көтөрүп, баягы катар иретке кошулуп, өзүнүн өз алдын чалуулугун көрсөтүп, өзү билүү болгондон кийин бул демек ал жашоодо өзүнүн ордун тапты деген түшүн. Жашоо өзү эки күчтүн тирешүүсү дейбизби, же айкалышы дейбизби, жанагы ак кара, өйдө төмөн, ысык суук деген түшүнүк, бул баягы жуптуктун белгиси. Анан ошол жанагы адам үйлөнгөндө дагы аял эркек жуп болуп, эки жарты бир бүтүн деп анан бир бүлө куралып атпайбы, бир бүтүндүк болуп. Мына ошондо жашоонун маңызын таанып, жашоодо өзүнүн ордун тапты дегенде ошол кара кыюу калпакты кийет. Ак кара дайыма жашоодо тегиз жүрөт. Жаман болбой жакшы жок деген лакаптар да ошондо да. Андан башка дагы өтө мындай өзгөчө орду бар. Бул көк кыюусу бар. Көк түстүү кыюу калпак. Бул көк түс кайсы учурга берилет? Же болбосо кандай адам көк түстүү кыюусу бар калпакты кийет? Көк деген түс бул өзү асмандын белгиси. Бул бийиктикти, тазалыктын, арулуктун белгиси. Ошон үчүн кыргызда көк кыюусу бар калпакты мындай элге өзгөчө эмгеги сиңген акылман даанышмандарга, же баягы жол баштаган жол башчыларга, же бир эрдик көрсөткөн бир баатырлар болобу, ушундай бир эрдик көрсөткөн учурда жигиттердин калпактарынын кыюусу көк түстө белгиленет. Себеби көк бул ошол арулукту, тазалыкты, бийиктикти, өзгөчөлүктү. Анан эң негизгиси ошо бийиктикти элестетет да. Анан муну катардагы жигиттер, катардагы жоокерлер кие берген эмес да. Мисалы Манаста Бакайды сүрөттөгөндө көк рапыс том кийген, көк сүйлөсүн бөрк кийген деп ушундай сүрөттөрөт да Бакай атабызды. Бакай атабыз өзү ушундай даанышман, акылман, ошо Манастын кеңешчиси, андан сырткары кыргыз элинин ошо акылмандыктын бир символу катары кабылданат да. Ошон үчүн ошол көк түс, ошо Бакай атабыздын түсү деп дагы белгиленет да философияда. Анан эң акыркысы дебейин, бирок эң өзгөчөлүгү дагы баягы чылкый ак калпак. Чылкый ак калпак эч башка өң түс кошулбаган, бул жаш куракка чектелбейт, бул адамдын коомдогу ээлеген өзгөчө ордуна тиешелүү болот. Бул көбүнесе бийликтин символу. Мисалы бир уруунун же тукумдун бийи болобу, же болбосо бир уруунун
чоң бий, баш бий болобу же канат бий болобу же жалпы эле баягы элдин башына келген эл башчы хан падыша болсо дагы ошондо чылкый ак калпак болот. Себеби бийликтеги турган адам бул баягы кыргыздын түшүнүгүндө ушул жалпы өзүнүн карамагындагы элине, жерине ак кызмат өтөсүн деген аруу тилек менен акыйкат кызмат кылсын деген мааниде ошондо чылкый ак калпак кийген. Анын оюнда, тилегинде, анын иш кыймылында эч бир мындай бүдөмүк болбош керек. Актыктан, акыйкаттыктан башка эч нерсе болбош керек деген аруу тилек менен ошондой ак калпак кийишкен.